Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Сиздер менен Базар Кабар Ютуб каналы. Сиздерге бүгүн 28-январь Өзгөн мал жылкы базарындабыз, туугандар. Мал базарлар тарттык, көрсөңүздөр болот. Жылкы базарлар баарын тартып көрсөтүп беребиз. Сиздер болгону биз менен болуп, туугандар, ушу өйдө караган бармакчанын баарыбыз обязательно басып, эзип, туугандар, каналга подписаться болуп, катталып коебуз, кыргыз элим. Биз болсо баштадык. Суроолор боюнча эшкаларды сурайбыз. Соодасы болуп атат, туугандар, эшканын. Канча берип атасыз, ака? Ака? 15 000 деп атам, кеми бар деп атам. 15 000. Ала албайт. Өткөн базар ала алган эмес бул, тууган. Ушул эшкада. Ака, канчага сатылды ушул? Аны сурабайлы. Жок, акчасын. Эми элдер көрөт, ака. 4,5 миңге кетти ушул эшек. Мени тартпадылар. А, болду. Ака, канча сомдо атасыз мунун жылкыны? Тиши кандай? Канчасы, ака? Жазга. Жазга жетасы 200 000 сом. Боюда 1,70 бар, а? Канча берди, ака, ушуга? 180. 180 000 сом. Жакшы, жакшы, ака, рахмат. Мына жылкыны да сурап кетебиз, туугандар. Лайкыңыздарды аябай басыңыздар. Тууган, ат канча болуп атат? Тартпай эле койчу. Эми тартып алдым да. Бөлөй тартып берчи. Акчасы канча болду? Канчага саттың? 55 000. 200, 100? 155. 155. Канчасы эле бул? Эки. Экиси 155ке кетти. Улакчылар, аттар канча сом болуп атат? Канча асы булар? Үч асы, үч асы, мыносу 150, мыносу 200 дейт. Сурадыбы, соода болду, укам? Булар билбейт, туугандар. Ушул жылкыда сатылып турат, ценасын сурап беребиз. Канча болду, туугандар? Канчага кетти бул? 125 000. Жаш кандай эле? Эки асы. Эки асы? Ооба эле, 125 дейт. Ака, көк ат канча деп атасыз? 150. Жаш кандай? Жаңасы. Сурадыбы? Канчага сурап атат, ака? 120га. Көк ат ценасы болуп атат экен. Ушул аттын канча берип атат, азыр сурайбыз, туугандар. Ака, жаш кандай экен? Жакты. Ат 240 берип койду, 240. Жаш кандай экен? 3 асыдан 5 асыга чейин деп атышат. 240 000. Канча калды? Аз коштоп атат экен, туугандар. 250нин үстүнө. Ака шарт эте баштады. Тасы экен, туугандар, ошол 240 000 берди. Ушуга. Тууган, жылкы канча сом болуп атат? 250. Жаш кандай жашы? Үч асы? Улагы бар, а? Үч асы дейт, бою ушу 1,60тай, туугандар. Жакшы, жакшы, мыносун сурайбыз. Канча болуп атат, ака? Жок, мына жылкыңыз да. 120 000, 300 000. Жаштары кандай булардын? Эки асы эле. Мына 120 000 экен. Мына 300 000. Соодасы болду, ака? Болгон жок, а? Болду, ака. Мына монгол атты тартып коюш керек. Мына жылкы сатам, мал кой сатам дегендер реклама деп номер чыгып атат, кайрылсаңыздар болот, туугандар. Подписаться кылып коелу, главное. Ака, канча деп атасыз ушу караны? А? 200. Жаш кандай, ака? Жаңасы 200 000 сом. Сурадыбы? Канча беришти? 160? 160 дейт. Ушул атты. Мына жерде бир ак жалы да чыкты, муну да тартабыз. Ака, канча сомдо атасыз шуну? Тууган. Акчалар. 300 жашчы. Жаңасы. Неге мындай жиндисиңер, тууган? Тамашалап жинди дейт да. Мындай айдайсызбы, ака, атты? Тамаша, тамаша. Ака, атты мындай айдайсызбы? Атты мындай айдап көрөсүзбү дейм? Бастырайынбы? Бастырып көрүңүз. Машина кайтып атпайбы? Бастырыңыз. Болду. Мынау канча болду, ака, бунусу? 330. Жаштары кандай? Жаңасы. Номерлериңер айткыла болсо, акалар. 708 менен. 708 менен 31. 72 96. 72 96 ушул ат. Ооба, чала бересиңер. Сиз, ака, айтың эми. Ооба, Ютуб Базар Кабар. 07 70 64. 07 77. 990. 990. 70 64. Мына уктуңар, туугандар. Сөз сурап беребиз, туугандар. Биз менен болуп, подписаться кылып туруңуздар. Ака, канча деп атасыз муну? Бул 300. 300. Жаш кандай? Бышты. Кыйла узун экен, а, бою, а? Бой 1.68. 1.68. Дагы. Мында жанына кел, сен канча чыгасың? Мен, ака, 1.81 да мен. 1.81? Мында кандай экен? Карап көрдүңбү? Ооба. Өзүңдүн боюң өзүң билесиң. Ооба. А, жакшы. Номер сомер айтып коюң, ака, болсо чалышат. Номер сомери? Ооба. 704 менен. 704 менен. 8. 38. 24. 24. 02. 02. Чала бериңиздер. Байланышып берсин. Так. А, болду. Ака, азыр бирөө ошентип телефонумду сындырып коеюн деди. Телефонго барып эле токтойт. А, болду. Укам, сен айтып кой атам, эй, ука. А, уялып калды. Канча берди, ака? 105 000. Жаш кандай экен? Экасы 105 000. 150 деп аткан болсоң керек сен, а? Азыр эле айттым. Канча? 130. 105 000 сом берди. Деп атат өзү. Так, жемде турган окшойт, а, бул, а? Канча болду, тууган? Такалатканы келди. Жаш кандай өзү? Бышты, бышты. Бышты. Жөн эле сатылбайт экен. Такага келиптир. Мунусу да боло берет. Канчадан болду, ака, аттар? Канча сомдон, ака? 120, 100. Жаштары кандай булардын? Төрт асы, 120, 100 дейт. Бул көк атчы, тууган? Канча деп атасыңар муну? Канча? 120. Мына төө да келип калыптыр. Төө кимден экен? Төө канчада болот экен, э, төөнүн ээси? Верблюд. Ээси 70 деп атат, а силер 50 бердиңер. Ооба, 55 бериптир базар. 55. Алып соёйлу. А, соёйлу деп атасыңар. Чорого шатмай ана кызыл. Шорого шат менен ана кызылга соёйун деп атасыңар. Ээси кана мунун? Ээси азыр бияка бастырды. Ал адамдардан. Ага, канча сом деп атасыз атты? 110 миңге алдыңызбы? Жаш кандай экен? 110 миң болуптур. Ага. Жашы. Алтасы. Базар кабар, акалар. Канча кило эт чыгат, ака, эми мындан? 150 кило бердик, анан биягы мына акам айтты 170. 170 чыкса, пай-пай болуп кетет да буягы. Экөөңү алып союп сат деп атам. Тарыхта каласыңар деп. Ооба. Төөнүн этин бирок мен да жеген эмесмин. Жегендер комментарийге жазабыз бирок, туугандар. Элди ойлоп атат экенсиз да. Эл аман экен, акам. Жөн эле ооз тийип койсун деп. Бизге окшогон жебегендер ооз тийсин. Пайдасынын деле кереги жок ошо. Эл ооз тийсе болду. Болду, ака. Айтат, ана кызылдын касаптары эми төөгө өттү дейт, туугандар. Шорого шат. Шорого шаттын касаптары. Шоро шат десең. Канча деп атасыз, ака, ушул тайны? Бышты окшойт, а? Кунан. Кунан. Жазга бышты. Канча беришти, ака? 200 миң сом дейт. Ала турамыз, номерин айтып коюң, ака. 901. 901. 352. 352. 61. 61. 64. 64. Мына, туугандар, WhatsApp. Ушул номерлерге мына айттык. Кайрылсаңыздар болот. Ат жакшы экен. Канча деп атасыз, ака? Бышты окшойт, а? Жазга пышты. Жазга пышты. Канча беришти ат? 82 миң сомго сурап атат экен ушуну, туугандар.